Ассалому алейкум! Биздин фонд ачылгандан бери муктаждарга жардам колун сунуп келүүдө. Мындан бир канча күн мурда Салтанат эжебиздин кайрылуу видеосун тартып кеткенбиз. Азыр эми сиздердин жардамыңыздар менен отчеттук видеосун тартып алып турабыз. Сиздердин жардамыңыздар менен бизге чогулган акча 46 100 сом чогулган. Аллах Таалам берген садакаңыздарды жана нафакаңыздарды кабыл кылган болсун, акыретте тоодой болгон сооптор менен кайтарган болсун. Азыркы учурда Салтанат эжебиз ошо Индия мамлекетинде, буюрса, жакынкы арада операция болот. Ошого буюрса, бул жак Тилек байке, Салтанат эженин баласы, азыркы учурда донор күтүшүүдө. Буюрса, донор табылып калса эле операция болот. Анда эмесе сиздердин аманатыңыздарды Тилек байкенин өз колуна тапшырмакчыбыз. Тилек байке, бул карапайым элден чогулган акча. Кыргыз элим, ассалому алейкум, кыргыз элим! Сиздер чогултуп берген садакаңыздарды колго алуудамын. Терең ыраазычылык билдирмекчимин. Алла ыраазы болсун. Ошондой эле Ал Жардам фондуна ыраазычылык, Алла ыраазы болсун. Ошо деги эле апалар оорубасын, кыргыз элин. Дагы бир жолу чоң рахмат, Алла ыраазы болсун.